Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Жума мубарак, жума күнүңүз куттуу болсун. Алла Таала кылган ибадаттарыбызды, дубаларыбызды кабыл кылсын. Иншалла, мына Ысык Көл областы, Жети району, Саруу айылында 3 гектар интенсивный бак тиккенбиз. 2 гектарына ММ 106, төрт түрдөгү алма, 1 гектарына болсого алмурт тигилген. Мына ажеке кичинеден түшүмгө киргизгенбиз. Алла Тааланын ниети түздөп, бак чырпык сайсак чынар болот дегендей, мына талыкпастан эмгек кылып атабыз. Акырындан үзүрүн бере баштады, иншалла. Бул күзгү эмесин, обработкаларын иншалла кылабыз. Азыр бул астыларын баарын тазалап атабыз, чөбүн чаап, таза кылып, мына чөп, күзгү чөптөрүн тазалап, таза кылып. Мына, иншалла, ажеке акырындан булар Старый Кримсон экен, Старый Кримсон, американка. Ошол тазалай баштадык, иншалла. Мына ажеке, Алла Таала улук затта. Жума күнүңүз кут болсун, мусулман бир туугандар. Ниетибизди түздөп амал кылсак, амалыбызга жараша акыбал берет экен Алла Таала. Анан жума күнү, мусулмандар, айтып кетерибиз, үшүрдү берели. Биздин колубуздан эчтеке келбейт. Алла Таала өндүрүп, өстүрүп берип атат, биз себебин кылып атабыз, иншалла. Мына кылсак эле болот экен, иншалла. Жалпыңыздарга салам. Интенсивдүү бакпанчылык менен алектенип аткан бир туугандарыбызга ассаламу алейкум. Мына талыкпастан эмгек кылалы, анан иншалла үзүрүн көрөбүз. Үшүрүңүздөрдү, зекетиңерди бергениңиздерди унутпаңыздар. Ассаламу алейкум, жума мубарак болсун.